Кимдер салып кетти? Каерден? Анда көчөдөнбү? Тааныйсызбы? Өңдөрү жаш балдар экен, карасаң, мына карачы. Жаш балдар тааныйсызбы, байке? Таанып калдыңызбы мындай? Кетишти. Карасаң. Отуруңуз сиз деди. Келиңиз, отуруңуз. Жүрүңүз, батыраак, батыраак, карай эле коюңуз. Балдар, байке. Жаш балдар, бир 20га чыга элек балдар го дейм. Канча бала? Үчөө. Үчөө? Үчөө. Эмне үчүн неметти? Мен өзү барсам, бирөөдөн бияка башкана болбойт деди. Эмне керек дедим. Телефонуңуз бар? Телефонум жок, балдар. Мен колхоздон жаңы эле келатам, колхоздун корктум. Караңыз, ошолор эмес. Алар жаш балдар, алар качып кетти азыр. Нурлан Наразын эмеспи? Бишкек шаарынын Батыш автобекети тарабында жашы 50-55 чамалуу адамдын сабалышы боюнча тартип сакчылары чакыртылган. Мобилдик батальондун кызматкерлери айтылган дарекке келишкенде, бетинин сол тарабы соккудан жарылган адам өзүн үч жигит себепсиз сабап кеткендигин айтып берди. Ак. Өзүңүзгө эмнеси мындай өзгөчө белгилеринен эмнеси билинди? Агынан башка бойлорунан. Бул мына арык чырайлуу балдар, карачы, карачы мына. Жаш балдарбы? Жаш балдар, бир 20га чыга элек балдар. Көчөдө, э? Чимкентскийде, ошондон улица эле, Чимкентский көчөдөн чалсам, бир кыз алды да, анан кайсы көчө экен деди, анан чуркап, Чимкентский деп. Оң жагын караңыз, оң жагында. Батальончулар жабырлануучу менен биргеликте окуя болгон жерден качып кеткен бейбаштарды жакынкы көчөлөрдөн издеп башташты. Бирок зөөкүрлөр изин суутуп, таптырбай качып кетишкен экен. Мына могулар, чымалар эмеспи? Тартип сакчылары жаракат алган адамды андан ары милиция бөлүмүнө жеткиришкен. Ал эми шектүүлөргө издөө жарыяланды. Келиңиз, байке. Ана, келиңиз. Байке, жүрүңүз, жүрүңүз. Жүрүп алып, чогуу жүрүңүз. Эмне алалы? Эжеке, саламатсызбы? Маалымат үчүн айтып коесузбу, сиздерге канчадан эме вызов түштү ушул боюнча? Здравствуйте. 12:55тен. 12:55. Ооба, мен. Биз чалганыбызга саат Сиз 12:37де чалдыңыз. 12:14. Иә. 12:14тө чалынган чакыруу. Чакыруу 12:37, 12:55. Байке, сиз канча, кайсы убакта чалдыңыз өз көрүүгө? Биз калп айтпасак, эжеке, биз саат 11, 12ден. Нет, надо звонить, 12:55 нам пришел. Это мы не говорим, это смотря надо звонить. Это не наш бизнес. Сиздерге 55те бериптир да бул чакырууну, э? Кандай бошосок, ошондо билели. Вызов көп болот, мы же государственная скорая. Байке, эмне болду? Сизге тапшырдык. Курткаңызды чечсезби? Денемде телефон проявление жок. Көрүп коюш. Жок, көрүш керек, көрүш керек. Лишний пусть выйдет отсюда. Бирisi жатып берди, өпкө ордунан теппесе. Кайсы ооруп атабы? Ооруп. Акырын нормально. Болду, могу жерде ооруп атабы? Азыр 5 мүнөттө барып калабыз, азыр күтүп туруңуз. Ким чалып атыптыр милицияга? Соседи, квартирант экен. Ызы чуу кылгандардын кошунасыбы? Мас болуп алып, аялын сабап атат дейт. Тет. 14 2 714. Кайсы эле ушул? Саласыз. Эмне болуп атат бизге? Аял соо солдубу? Каяка кетти ал? Көңүл ооруду. Бар окшойт. Эмен алып. Ичип келип урат. Жаманба токтон эле опергруппа келди, кетип атабыз. Жүрөк тынчтык бербей, мени тепкилеп уруп. Ош базарына жакын аймактагы батирлерде жашаган үй бүлөлүк чыр чатак боюнча милиция чакыртылды. Чакыртылган дарек боюнча келгенибизде, батирлердин биринде үй бүлөнүн жубайын күйөөсү сабап кеткендиги маалым болду. Канча тааныйт? Экинчи күйөөм. Өңүтсүн билем, ошо жаңы чыгып кетти. Канча болду бул жолдош? Аялдын айтымында, жолдошу экөө былтыр күз айларында баш кошуп, жарандык никеде жашап келишкен экен. Аялын төпөштөгөн адам короодон чыгып баратып, арачага түшкөн үйдүн кожоюндарын да оозго алгыс сөздөр менен сөгүп, караңгы көчөлөргө из суутуп кетиптир. Жабырлануучу аял чакырууга келишкен милиция кызматкерлерине ыраазычылыгын билдирип, жолдошунун үстүнөн арызданбай тургандыгын айтып, түшүнүк каттарын жазып берди. Ошол маалдарда көчөнүн аркы башынан жашаган, үйүн көздөй келаткан баягы чоң муштум эркек патрулдук милициянын унаасын көрүп, кайра артты көздөй качып кетүүгө аракеттенген. Сен эмне деп атасың сен мени? Уят деген барбы сенде, я? Мен сенин канча сулуңмун, я? Сен менин балам менен теңсиң мында. Балам бар экенин көрсөтөйүнбү кандай болду? Уят да, я. Кайла, уят да, эмне кылган аялыңды тепкилеп, элге же тынчтык бербесең, же өзүң тынч жашап. Эмне болду, байке, айтыңызчы? Я просто өзү семейный. Сен эмне жашагыңды билем мен, сен кандай. Жок, байке, соседтер причем эмне күнөөсү бар соседтер? Я, мен эмне сөгөсүң? Сен кимсиң, сен кимсиң мага? Мен киммин сага, өзүң айтчы. Жөн, биз сен менен аралашып алабыз. Жок, мени эмнеге сөгөсүң? Мени эмнеге сөгөсүң? Мен сизди сөккөн жокмун. Мен сени эчтеке Сиз кылган чыгарып жокмун. атпайсызбы мына түртүп. Жүр дедим, чыгып кет дедим, эшикке чыгып кет дедим. Сен чыкпаганыңбы? Имеет право атасыз. А сен эмнеге имеет? Ал сага имеет право анда. Я имею полное право сени кууп чыгарганга даже. Кууп салып туруп эшиктен чыгарган надо будет, акчаңды бербейсиң даже. Кандай акча берем? Мен меники да берем да, сен. Сен качан сен эки төлөткө биринчи 10 сом берип төлөйсүң, анан киресиңби төлөткө? Ким, байке? Мен шайлоо. Фамилияңыз ким? Ызакулов. Түк түк тарс тарс этип, эл уктай албай койду, элдер. Жок, мен сен менен келсем, мен Макул, разборка. Мен иштен келсем, мен алып кеч келсем, мен конечно кыламбы же кылбаймынбы? Күндүз сүйлөшкүлө, ишиңе. Мен күндүз эртең менен элдер. Мен күндүз келе албайт да, мен эртең менен кетем, кечине келем, ошо мен болуп Сен атпайбы. кишилерди ойлобойсуң, биз да келебиз, чачайбыз, уктайбыз, тиги бу деген ойлобойсуңбу? Бала чакасы менен турат дегенди ойлобойсуңбу сен? 8:30да, анан 9да келип атат. Мен айтам, эмне себептен келип атасың сен, мен айттым. Эмне келип атасың? Аялың иштейби? 9да. Каякта иштейт? Мээрде. Эмне иштейт? Ошо мен арып келсем. Өзүңүз кайда иштейсиз? Мен СБда иштейм. Кайсы жакта? Сөйлөмөй сүйлөсүз, байке. Мен 9да шайлабай келем, уруксат. 9да келем. Элдин тынчын алып атпайсызбы? Я просто эми мен биринчи жолу болушу мүмкүн, мен алчы. Мен Уже экинчи жолу, үчүнчү жолу болуп атат. Үчүнчү жолу болуп атпайбы? Кандай үчүнчү жолу? Мына бул байке, бул байкелер. Жок, андай эмес, үчүнчү жолу эмес. Мен сизге, мен азыр биринчи жолу көрүшүм сиз менен. Үйдөн чык деген эмес, мен чык. Өмүрү тааныбайм деп койсоң болот. Жок, мен не атам, сиз андай бир жаңы сен уже өткөндө чык деген сөз антип чыгарбаңыз антип сөз. Анда Эмне эмне право сиздин эмнеңизге? Сен эмнеге имею право? Сен өзүң ойлосоң. Сизди сөктү? Мени сөктүң. Астафырулла, сиз антип чык деп. Жок, мени сөктүң, эмнеге сөктүң? Имеет право кантип чык, мен чык десем. Кандай болчу? Просто мен келинчем, Түшүнүктүү болчу. келинчем атакта мен жаман экен да, мен алчы. Эми, как всегда, аялдар күнөөлүү да. Ичип келип алып, мына. Ошон болуп калды да, ошон болуп калды да. Мен просто ичип келген мен болуп калды да. Жүрүш, сиз биз менен Сен милиция бир бөлүмүнө күн барасыз. эмес да, сен шайлап дайыма ушинтип келип, мени ушинтип беспокоить. Карачы, аялың баса албай калды. Мени менен жашай турган акылың болсо, сен бул кылыкты кылбайсың сен. Мен бекер үйлөнмүн сага. Сөгүнбөңүз. Бекер Ортодо үйлөнбөсүн. балаңыз барбы? Мен бекер үйлөнмүн сага. Бир да кыйнап. Жүрүңүз, машинага отуруңуз. Мен Атыңыз сени Шайлоо? мындай. Жүрүң, мен менен милицейский бөлүккө барабыз. Каяктан териштиребиз. Сиз жүрүңүз, биз менен барып. Туура кие албайсың. Сиз айтып атпайсызбы, акчамдын баарын ичип койду, квартирага бере Ошо турган да акчамдын баарын. Квартирага берген акчаны ичип коюп келип, мен түтөп кеттим. Мен бере элекмин али ушулардын акчасын. Не, бул боюнча аймактык тескөөчү бар да, мен ошого кайрылдыңыздарбы беле? Бир мындай ызы чуу болуп атат, мындай болуп атат. Участковый. Участковыйңуздар билбейсиз. Кайрылган жокпуз да, билбейбиз да участковый номерлерин. Бере бербейсизби? Иә. Вопрос бере бербейби? Вопрос бере бербейби? Сизге суроо берсе болбойбу? Кандай суроо бербейсиз? Түшүнүктүү албайсызбы? Жок. Кириңиз, байке. Аялы арызданбаса, үйдүн короосундагыларга тынчтык бербегендиги үчүн биз жазып беребиз деген батир ээси кармалган адам менен биргеликте тергөөчүнүн иш бөлмөсүнө жеткирилген. Негизи имеет право да, сиз менескечи, сиз чыгып кет деген сөз не имеет права да. Не имеет. Деле ошо сиз жок болбосо, тергөөчү өзүндөбү? Чыгып кет деп любой эле айтат да, веси үйдү жакпай. Ана чыгып кетсе, чыгып кетет, мага эч неме жок. Ошол эле. Эмне алып? Тынччылык көргөн. Сен эч ким эме кылган жок, брат. Акы уртасың билдирбей. Кандай билдирбей, брат? Эмне уртасың? Э, досум, камера бар, брат, жүр. Мен семиз менен. Жүр, камера бар дейм, брат. Любой жерде сүйлөшүп алам. Ооба, мен деле сен менен сүйлөшөм, брат. Сен сөгүнбөй сүйлө дейм мен. Мен сен менен сүйлөшөм любой жерде. Бар, братан, жүр, братан, Бизде жалп жок. Борбордогу эс алуу жайларынын алдында массалык мушташ боюнча тартип сакчылары чакыртылган. 102ге түшкөн маалымат боюнча, алгач жаңжалдашкан тараптар 10дон ашуун адамдардын тобунан болушкан. Бирок тартип сакчылары келген маалда жол ортосунда белгисиз нерсени талашып тартышып жүргөн үч жигит гана калып, калгандары качып кетишиптир. Бети башы жарылган жабырлануучу ошол замат эле эч кимге доосу жок экенин айтып, арыздануудан баш тартат. Бирок мыйзам талаптарына ылайык коомдук жайдын тартибин бузгандар бөлүмгө жеткирилип, алардын түшүндүрмөлөрү алынып, өздүгү такталуусу керек эле. Бирок милициянын бул талабына каршы болгон бейбаштардын бири күч колдонуунун натыйжасында гана патрулдук унаага отургузулуп, шаардык милиция бөлүмчөсүнө жеткирилген. Мен жазбайм. Сен жазбайсың. Жазбайм деп. Жок, мен мынтип бармабы, брат? Э, брат. Мен кошо барайын онда. Мен, жок, мен нормально кошо барам. Э, брат, жүр. Э, брат. Мен нормально. Мындай. Машинаң барбы дейм. Жок, мен адамча айтсам, мен кайрыбайм. Э, мындай адамча түшүнөм. Эркекче эле. Мына жерде бир бар менен бала. Сөгүнбөйлү, сөгүнбөйлү. Жок, короче, чыгып тур да, бир уруп тур да менин досумчу, билбей турганда. Ошол. Тиги сабаган жокпу? Жок, ол билген жок да, ошо билбей турганда бир урганда ошол. Жок, аркы жанында отурган киши сабаган жокпу? Ол ошолор менен бирге да, ол дагы бир уруп тур. Урган ал дагы, э? Ооба, мен көрдүм. Эмне болду? Эмне болду? Отурчу. Отурбайм. Азыр барбас артыңа. Журмат, эй. Камера кандай атат да? Барасың. Чечкен мен. Сен Башың баш. Жок, мен түшүп. Жок, барбайм. Жок, Эмне сөгүп атасың сен? Жок, мен көрүп турмун мына состояниясын. Жок, эмне сөгүп атасың сен? Сен көп төлөйсүңөр барганда. Жумушта жүрүп, отургуза бериң. Жумушта сен мен нормально. Жок, анан нормально адам көзүрөп атам мен сага. Эмне, сен тоскоол болуп атасың жумушта? Сен барганда камера тартырам мен. Тоскоол болуп атасың. Жок, Мен отурам. Сен сөкпө. Алда жооп бересиң сен. Барбайм. Барбайм. Өлтүрүп койсоң ам барбайм. Жок, мен барбайм, брат. Мен барбайм. Камера тартып. Мен неге барам? Башкачы мен эмне баягы баласың? Жок, мен барбайм, барбайм. Сен көчөдө эс алып жүрүп, элдер Күбөлөр турат, мына күбөлөр турат. Мага любой отвечать этет. Эмне деп? Эмне мушташып атасың? Жок, мен эмне кылдым? Барбайм, барбайм. Үчүн барасың. Эппен машинени. Тартсаң иши. Э, мен эмнеге барам, айтпайсыңарбы? Эмнеге? Жок, мен эмнеге барам, айтпайсыңарбы? Э, жигит. Мен эмнеге барам? Кайрысың, э? Э, Жамбылат! Э, Жамбылат! Мушташканды билесиң, кыйкырасың. Мен мушташкан жокмун, ким мен мушташтым мен? Мен досум таяк жеп атса, анан кандай кылам мен? Отурбайсың анан таяк. Отурбайм. Баары бир салыкка, досум. Акырын жүрүп отур. Отурбайсың, нормально. Отурбайм. Досум, по-любому салат, жөн отура бер, по-любому салат. Салбайт. Себеп иштешет да. Бир урмат, кошо. Так, аркаңа. Досум, жөн эле отура бер, по-любому. Иши ошол, жөн эле сурап кое берет, сени эчтеке кылбайт. Отурбайсың капталына. Отур дегенде отурбайсызбы? Жок, биз мас болгон дегенбиз, түшүндүм. Мас болгон? Мас болсо эле эмне баары боло береби сизге? Жок, эми болбойт да, эми ушундан мас болгон. Элдер уктап атат, көчөдөн ары бери машина өтүп атат, аларга тоскоол болуп атасыңар, жолдун ортосуна чыгып алыпсыңар. Кой десе болду. Бул силер келгенден жол отурсуз. Ия. Биз келгенде ортосунда жүрүп отурасың. Талп болуп нар жактан келип атпадың. Силер келгенден кийин мына эмне өтүп кеткенден кийин чыгып кетти. Буга чейин жолдун боюнда эле. Бул досуң эле мас турбайбы, жөн эле отурбайбы? Бир айтканда эле. Бул соораак менен карагандачы. А сен көп ичтиң беле? Мен көп ичтим. Канча бутылка арак ичтиң? Билбейм. Эсептеп келди алдым. Аты жөнүң ким? Самат. Фамилиясы? Рыскулов. Жок, от души, брат, сиз вообще сиз кызматыңызды аткардыңыз, короче, нормально. Нормально. От души. Зыңк. Урмат дейсиз, урмат атыңыз. Урмат. Урмат сизге. Просто өзүм мас болуп калыптым, көрө ичип. Азыраак ичиш керек да ошон үчүн. Азыраак ичиш керек экен. Билбей алыпсыңчы. Аркы стулга отура албайсызбы? Жок, мындай эле отурайынчы, брат. Жок, мындай Башым айланып кетти. ыңгайсыз болуп калат. Ошол жака отуруп алыңыз өтүп. Башым айланып кетти. Тек бияка отур, түшүнүп кат жазып. Жазып берем, жазып берем. Отуруп алыңыз ошол жака. Бош эле турат. Отуруп келип турганчы. Отуруп алып жазсаң. Жок, камера. Бөлүмгө алынып келинген үч жигит кийинчерээк териштирүү иштери бүткөрүлүп, кое берилгендиги окуянын эртеси маалым болду. Прием вас. Если дополнительно телефон потребуется, позвоните. Жакта. Чыкпады. Салам алейкум. Эмне болуп турат? Короче, булар базардан кирип, базар аралап жүрүптүр да, биякачы, бияктан кирип, анан кайра бул жака өтүп, анан каяка ортосуна десем, мына тетиги ылдыйкы жолго барып, такси арма түшүп кетмекчи. Өзү шаарда ашаган эмелер экен, биякта турганчы. Анан Биякта болуп атпайбы, такси ар жака чыгып кетсе болот да, ягында эме кылып жүрүшөт да аларчы. Кайсы жерден болду именно? Мына базардын ичинен, тетиги орто жолдон. Мен Ага, кирген болбойт да. Биякта частный территория, кирген болбойт да. Баары тең жабылуу да, воротанын баары жабылуу да. А каяктан кириптир анан Воротанын булар? баары жабылуу да. Жактан кирдибиз. 7де базар. Ачык бекен ошол жагы? Эмнеге кирдиңер эле бияка? Биз жөн эле мынтип киргенде, тиякта эме, эшиги бар тияка, могул жолго. Потом мы хотели туда выйти и вниз спуститься, такси поймать. Түн окумунда Кудайберген базарынын короосуна кирип алган эки жигитке байланыштуу милиция чакыртылды. Күзөтчүлөр эки жигитти унаалардын эски тетиктерин саткан катарлар тараптан кармашыптыр. Алардын биринин бетиндеги кара майлар уурулуктун далили катары байкалып, шектүүлөрдү милицияга өткөрүп берүүнү максат кылышкан экен. Бул жерден кармалды. Могу жерден кармалдыбы? Бияка эмне келдиңер эле? Бияка чыгып кетейин дедиңер эле. Даже Мындай менен жол турбайбы, жабык турбайбы? Там закрыто. Байке, да, там закрыто. Даже если мы Шектүүлөрдүн айтымында, алардын бири Кудайберген базарынын айланасындагы унаа оңдоочу жайлардын биринде иштейт. Алар досу экөө бирөөнүн бузулган машинасына жардамдашып келатып, андан ары таксиге отуруу үчүн базардын батыш тарабын көздөй баратышыптыр. Бирок анын апакай алакандары менен манжалары автослесарьлык кесипти аркалабай тургандыгын далилдеп турат. Мен бүгүн эле тырмактарды алдым. Чын эле айтып атам, байке. Бетиңиз эмне болуп кара болду эле? Жок. Бетиңиз эмне болуп кара болду? Могу мазут экен. Могу. Биякта эме. Эмне болуп кара болду? Эмне болду? Мазутпу? Мазут эмес, май экен, май. Сүртүп эле коеюн. Биякта бүт запчасть да, бул эме да, разборный да. Баары ошо чачылган менен калат. Ошол жака келип калган да булар. Да көзүм эле турбайбы, машинанын баары ачык, мотор заторлор деле калат. Биякта алар бүт чачылып чачылып. Жактан кирип келип, мына жакта жүрсүң. Мынабы? Ким бул? Машина менен кирип келип, экинчи полостун маңдайынан токтоп эле түшүп эле. Кто такой? А где водитель? Батальончулар менен базардын күзөтчүлөрү уурулукка шектүү эки жигит менен окуяны териштирип жүргөндө, дагы бир адам такси айдатып, кайтарууга алынган соода жайдын ичине чейин кирип келиптир. Күндө эле ушундай келип кире бербейби? Жок, вообще мындай жок да. Бүгүн биз баарыбыз бияктан жүрөбүз. Бияктан, получается, биздики ылдый жактан машина кире берет. Жок, байке. А эмне келдиң? Этот кир деди да. Ким? Бул жак. Сен таксистсиң ба? Уважаемый, вы здесь живете, да? Салам. Бул ким кир деди, ошону айтып берсеңиз. Бул жак кир деди. Эмне алып кетебиз деди бул жактан? Машина. Стоять. Сиз таксиби? Подожди, подожди. Кайсы жактан бери айдатып келди сизди? Лев Толстой 13. Таксистсиң. Ооба. Тогда зачем ты зашел сюда? Если ты типа деньги. По ошибке. Ты же таксисту сказал, что ты здесь будешь. Я ошибся. Дворник, Я ошибся. дворник Я уже. ошибся. Я ошибся. Ты дурак, что ли, ошибся? Ага. Кийинки шектүү адам Кудайбергенде соода саттык менен алектене турганын, ошол күнү жубайы менен пикир келишпестик болуп, бул жака келе бергендигин жана буга чейинки шектүү жигиттер менен эч кандай байланышы жоктугун айтууда. Походу, бул билгендей келип эле токтоп атат да. Азыр канча болду саат? Азыр примерно саат 1 болуп калды. 1:19 мүнөт өттү. Мындай маалда келбеш керек. Мындай маалда келбеш керек. Мындай маалда эч ким келген да эмес да. Мунун азыр Ошондо могу машина менен кирип келатат ичине чейин, э? А бул постко карайт да, ошол жактан. Именно ушул посттун алдына келип. А бул таксиге болсо дворник алабыз деп айдап келген туруп. Кийинчерээк алар иликтөө үчүн андан ары бөлүмдөгү тергөөчүгө жеткирилген. Бирөөсүн кармап, мондай жыгылдым, мондай кармап туруп. Мондай кармап жыгылган тепкилеп башташты, башка. Кое бербей койдум да, вообще элечи. Кое бербей койгондо мындай үстүмө чыгып туруп, мындай чапкылап башташты да. Сен өзүң эле жалгыз болчусуң? Мен жалгыз эле болчумун да. Олар чапкылап башташты да. Неңди алып? Сотрясение мозга, головной. Неңди алып коюшту? Телефон бар болчу жанымда, G2 деген. Ошол эле телефон эле болчу. Жанымда 5000 деле сом бар да. Номериңди айтсаң. А? Номериңди айтсаң. Номери 502 95. Өзүңүз кармап калдыңыз буларды? Мен кармап калдым да муну. Кубалап келди бул. Кубалап келдим тигерден бери 15 өтө ар жака качты 15 10 10. Ошонун арасынан кубалап келип кармадың, э? Ооба, мен кармабадым. Ким кармабак эле башка? Мен Сиздер жардам телефонумду бердиңиздерби? ордуна коюп берип койсун. Биз алып калдык, өлтүрүп коймок азыр орус менен. А бул тиги орус сабаптырбы? Жок, кубалап келди, кубалап келип кармап. Кубалап келдим, кармап калдым. Биз арачылап алып калдык. Биз мындай өтүп баратканбыз дейт машина менен. Телефонуң өчүк дейт. Ошо могу орустардын достору алып калды эркекче. Жок, булар ошолордун жанында болчу да. Жок, жанында эле. Мына могу бар болчу, могу бар болчу. Бар болчу? Бар болчу могу. Бишкек шаардык Ички иштер башкы башкармалыгынын мобилдик батальонунун кызматкерлери тоноочулук фактысы катталды делинген дарекке келишип, териштирүү иштерин жүргүзүп жатат. Жабырлануучунун айтымында, аны 15ке жакын жаш балдар ур токмокко алышып, чөнтөгүндөгү телефонун жула катышыптыр. Ал өзүн сабаган балдарды артынан кууп, алардын бирөөсүн кармап алган. Кебетелерине караганда, экөө да бирин бири жулмалашканы байкалып турат. Биякта келаткан биякта. Прическа займаться этпейли да? Директор карап турат. Прическа. Батальончулар жабырлануучу менен шектүү жигитти патрулдук унаага салып, тоноочулукка катыштыгы болушу мүмкүн делинген балдарды жакынкы айланадан издеп табышкан жок. Андан ары аларды милиция бөлүмчөсүнө жеткирип, тергөөчүгө өткөрүп беришти. Арттан келип тээп туруп эле калган 8-10 бала базага алышты да. Ошол номерде контакттарым бар болчу. Номерсине чалсаң өчүк болот го, байке. Ошо могу достору өчүрүп коюшту да могуларчы. Сейчас мы куда поедем? Пятый ГУМ. Сможешь сюда подъехать? Точно, 741ден 745ке чейин. Жакшы эле кошелекту алайын дешти, бирок албай коюшту да. Рахмат. Кошелекту алайын дешти, албай коюшту. Как беречь? Максим. Максим? Алар келгенде кандай болду? Келди. Могу арт жакка түшүп могу эстер ушулбу сиздин? Ооба, ушул. Могулар, а? Могу болчу. Арттан тепкен. Жок, кандай? Арттан тепкенде, арттан тепкенде мен жерге куладым да. Алдымда бирөө туруптур, алдымдачы. Ошо башы ошо булар келип, булар экөө келип эле. Биз детдомдон болобуз, анан арак ичкенге коюп бере аласыңбы, коюп бере албайсыңбы, анан сен кимсиң, анан биякта эмне кылып жүрөсүң, биз биякта туда-сюда, анан достору чыгып туруп эле арасынан, короче, я тебе сейчас тияк бияк, тигинси чыгып эле бияктан, тияктан, мейли, мен телефон, просто кошелегимди ала албай коюшту да буларчы, телефон алып кеткен жери ошол жерден да. Чөнтөктөн жок. Просто жерге жатып калган да, булар сурушту да болушунча. Бирок мен кызып жатып алдым да. Акча бар мунун ичиндечи. Мунун аракетин турбайсыз. А, мен тоноп кетти дегенсиз, э? Кет. Байке, бияка отуруңуз. Арыз жазасызбы? Арыз жазасыз. Арыз жазам. Ручка бар. Бар, бар, э?